Қазақ чегарачылары қырмап кеткен қырғыз жераны бошотыл алек. Нұрсултан Назарбаевтың қызы Қазақстандағы оқиялар бойынша үн қатты. Түркияда Қырғызстандағы қышқы туризм танытылуда. Саламатсыздарвы, Қырғызстандағы жена дүйнуді болып жатқан манилу жаңылықтарменен таныштырып айтмақчы программасы назарыңыздарда. Улуттук коопсуздук комитеттин чегара кызматы Казакстандын чегарачылары кармап кеткен кыргыз жаранын бошотуу үчүн эки тараптуу сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп жатат. Бул тууралуу мекеменин басма сөз катчысы Гүлмира Бөрүбаева билдирди. Анын айтымында окуя 10-январда Ысык Көл облусуна караштуу Түп районундагы Каркыра жайлоосунда болгон жана 1999 жылкы Сыймык Өмүрбек уулу мал издеп жүргөн малында кармалган. Сыймык Өмүрбек уулунун кармалганын 12-январда жогорку кеңеште депутат Акылбек Түмөнбаев айтып чыккан. Анын сунушу менен төрага Талант Мамытов тышкы иштер министрлиги менен чек ара кызматына протоколдук тапшырма берген. Казахстандын биринчи президенти Нурсултан Назарбаевдин кичүү кызы Алия Назарбаева атасына колдоо көрсөтүп жаткандарга ыраазычылык билдирип, ал эми башаламандык учурунда жакындарын жоготкон казахстандыктарга көңүл айтты. Бул тууралуу ал Instagram баракчасына жазган. Өлкөбүздө болгон трагедиялуу окуяларды абдан оор кабыл алдым. Бул кайгыны сөз менен айтып жеткирүү мүмкүн эмес. Жакындарын жоготкондорго көңүл айтам. Бул биздин тарыхыбызда сабак болуп калсын деп тилейм. Тынч заманда адамдардын массалык түрдө каза болгону туура эмес, деди Назарбаева. Ошондой эле ал колдоо көрсөтүп жаткан мекендештерине ыраазычылыгын билдирди. Мындай оор күндөрү менин атамды колдоп жаткандарга ыраазымын. Ар кайсы аймактардан ага каттар келип жатат, деди Назарбаева. Бирок ал өзүнүн постуна комментарий калтыруу мүмкүнчүлүгүн чектеп койгон. Түркияда Кыргызстандагы кышкы туризм танытылып жатканын элчи Кубанычбек Өмүралиев билдирди. Ага ылайык башкала Анкара шаарынын көчөлөрүндө Кыргызстандагы кышкы туризмде жана лыжа базаларын жарнамалаган атайын тасмалар түрк тилинде көрсөтүлүп жатат. Түркиялык ири басылмалар Кыргызстандын туризм потенциалын жазып чыгышты. Пандемияда Түркиядан Кыргызстанга келген туристтердин саны азайганы менен жылына 100 миңдей түркиялык турист эс алганы келет. Ушуну менен берүүнү жыйынтыктайм, саламатта калыңыздар.